Достор, мен турган жер Маады тарапта жайгашкан Баш Булак айылы. Барыңыздар билесиздер. Ош Алай трассасы мына жак. Шаар жактан келген болсоңуздар, Маадыга келесиздер. А Маадыдан өтсөңүздөр, бул Баш Булак айылы. Ош Алай трассасы. Ориентирди мына Баш Булактагы самомойкага алсаңыздар болот. Мурун вулканизация болчу. Ошонун эле боковой тарабындагы мына көчөгө кирип, ичкериге бир аз эле, бир 300-400 метрдей кирип барсаңыздар, сатылуучу жерди көрө аласыздар. 300-400 метр, туугандар. Достор, келүү жолун түшүндүргөнчө сатыла турган жерге дагы келип калдым. Мына газелдин ар жагында турган бош орундук, мына бош орундук турат го сол жакта. Ошол соц объекттердин местосы. Мектеп, бала бакча, ФАП, бүт баардыгы ошол жерге түшөт, мына жергечи. Чоң пустой болуп турат. Ошол жерден өтүп, бул жака бир аз жүрөсүздөр. Мына көчөлөрү дагы шагыл, чаңыбайт. Сатылуучу жер болсо мына ушул, мына үй турат го, ушул үйдүн бери жагы. Жүрүңүздөр. Просто мына соц объекттердин местосын көргөзүп коеюн дедим. Так. Мына, достор. И бул жактагы көчө, мына караңыздар. Көчө болуп турат. О, машина чыгып кетип атат. Ушул жер көчө. Могул тарапта сатылуучу үй сатылуучу жер жайгашкан. Мына үй турат го, ошонун эле тушу болуп калат да. Көчө тарабы, кирпичтер тизилип турат го, ошол жерден мына бул жака 30 метр и ичкериге 20 метр, 20га 30. Демек, бул участогубуз угловой экен. Мына мен турган тарап көчө и мына менин ак машинам турат. Ошол жактагы нар жака кеткен көчө. Угловой, туугандар. Нарагы берагы көчө деп коет, ошону угловой деп коет. 20га 30, түшүндүңүздөр, а? Тегиз, пустой, каалагандай фундаментти куюп, үйдү салып, ишти кыла бересиздер. Мына кошунаңыздар дагы азыр борсок бышырып атат экен. Адамдын курсагын ачырып, жыты бул жака чейин келип атат. Свет бар, туугандар. Суу маселесине келе турган болсок, сууну деле казып чыгарып аласыздар. Ал жагынан кыжылат болбоңуздар. Баары жайында. Дагы эмне маалымат берейин, туугандар, мындай айтыңыздарчы. Кызыл китеби бар, закон түрүндө өткөрүп бермекчи. Үйлөр деле көп, мына байкаңыздарчы. Ушул участоктардын съемкасы кыска болот да, мындай сүйлөйүн дейсиң, мындай сөз болбой калат да. Кызыл китеп бар, азыр ээси айтты, сразу өткөрүп берем закон түрүндө дейт. И свет бар, сууну деле чыгарып аласыздар. Бирок мына жакта уже кошунаңыздар сууну казып чыгарып коюптур. Мына кошунаңыздар сууну казып чыгарып койгон, мына уже көрдүңүздөрбү? Бул кошунаңыздар да ушундай. Баасын айттым, айта элекмин деген. Баасы 2 250 000, кеми бар, түшүрүп берет. Соодалашасыздар. Айткан баасында сатпайт, туугандар. 2 250 000, түшүрүп берет. Аракетти кыла бериңиздер. Сата турган ою бар. Балким, 2 миллионго берип салат, балким, 1 900 000гө берип салат. Балким, 2 100 000гө берем деп тура берет. Эми ал жагы өзүңүздөрдүн соодалашканыңыздардан, аракетиңиздерден. Аракет кылган адамга берекет деп коет. Ушул. Мына фундамент бул кошунаңыздардыкы, ага көңүл бурбагыла. Мына бул жака 30, ичкериге 20.